Эми канчалык деңгээлде өтөт өтпөт мен аны алдын ала бере албайм. Ачык эле айтайын, эгерде коомчулук шайлоочуларыбыз үнүн чыгарып катуураак айтса, анан депутаттар жер жерлерге барганда ошолорго кулактарына куюп турса, анан мыйзам чыгаруу процессиндагы экинчи тарап бар, президент кол коюш керек. Ал баш тартпай, ал деле өзүнүн пикиринде колдойм деп койсо, анда тез эле өтүп кетет да. Эгер тыптыш эч ким көңүл бурбаса, коомчулук үн чыкпаса, анда депутаттар колдобойт. Бул команда түшмөнчө эч ким колдобойт. Айрыкча башкарган фракцияда, коалицияда коем. Январдан күчүнө кирет э? Бирок үмүт бар, аракет бар. Коомчулукта маанай ачык эле төмөндөтүш керек да. Анан сыртта парламентке тийбеген партиялар көпчүлүктө талап кылып атат, төмөндөтүп түшүргүлө. Монополия кылган бул жакшы эмес да. Монополия кылган аракет көрүнүп атат да. 2-3 партияны калтырабыз, мисалы үчүн Америка же Батыш Европадагыдай. Бирок алар биринчиден 300-400 жыл ушуга келген. Экинчиден ал жерде байлар ачык эле ушул системаны түзүп алып, эки бай партия бири бири менен бийлик алмашып турду. А жөнөкөй бечаралардын партияларынын парламентке барышы жыты эле жокту. Ошол себептен биз эми өзүбүздүн жолубуз менен барышыбыз керек.